Москва шаарындагы мекендештер үчүн жаңылык. Урматтуу Москва шаарында эмгектенген мекендештер, эгерде сиз Москва шаарында иштеп жүрүп жана ошондой эле документиңиздин мөөнөтү бүтүп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, анда заманбап автоунаа менен көп жылдан бери Москвадан Казакстан чек арасына каттап, жүргүнчүлөргө ыңгайлуу жана арзан кызмат көрсөткөн жана ошондой эле документтерине жардам берген Эрик мырзага кайрылыңыз. 24 саат бою WhatsApp жана телефон аркылуу кайрылсаңыздар болот: +7 929 548 48 04, +7 969 280 86 27. Ге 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 гали гали. Ге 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 га га га. Курман айттан аман калгандар. Тырманба, тырманба, жөн бас. Карачы эми басканын. Оо, карачы эми. Көтүрө, сигнал бербесең. Кандайсыңар, о, Дженнифер Лопестер, Ким Кардашяндар? Ники Минаж беле?